Саламатсыңар балдар. Бүгүнкү сабакта биз силер менен мындай гортензия гүлүн жасайлы деп чечтик. Бул гүлдөрдү жасоодо мага окуучуларым Рабидинова Азиза жана Көчкөнбаева Диана жардам бермекчи. Андан эмесе бүгүн гүлүбүз жасоону баштайлы, андан эмесе балдар биз менен чогуу жасасаңар болот. Гүлдү жасоодо бизге гофр кагазы керек болот. Өзүңөр каалагандай түстө, өзүңөргө жаккан түстө жасап алсаңар болот. Ошондой эле термоклей, кайчы, сызгыч жардам менен жасап алсак болот. Андан эмесе чогуу баштасак. Келгиле балдар анда чогуу мага жардам берип баштасак болот. Бизге эң алгач мындай квадрат формада узуну туурасы 10 сантиметр кагаз кыркып алдык. Силерге бүгүн даяр алып келдим. Андан эмесе ушу кагазды бирден алып, мына чогуу кыркып жасайлы. Ал үчүн бизге бул кагазды тең ортосунан эки бүктөйлү. Канаксыздар. Чогуу бүктөп, тең ортосунан бүктөйбүз. Бизге гүлүбүз кооз анан туура чыгыш үчүн түз бүктөйбүз. Анан дагы бүктөлгөндөн кийин дагы муну экинчи жолу бүктөп алабыз. Андан кийин муну дагы бир үчүнчү жолу бүктөйбүз. Бизге үчүнчү жолу бүктөгөндө үч бурчтук формага келип калыш керек. Мына мындай үч бурчтук формага келип калыш керек. Кана кыздар, силерде дагы ушундай формага келдиби? Ооба, келди. Азаматсыңар. Андан эмесе муну гүлдүн формасына окшотуп кыркып алышыбыз керек. Силерге көрсөтөм. Анан экинчи жолу кырксаңар. Мына мындай гүлдүн формасына келтирип кыркып алабыз. Келгиле силер дагы ушундай кырканга аракет кылып көргүлө. Туура. Азаматсың Диана. Эми муну болсо баш жагын үчкө бөлүп кыркып алабыз. Баш жагын гана э. Бир сантиметрге жетпейбиз же ашып барса бир сантиметр кыркылат. Мындай үч бөлүккө бөлүп кыркып алабыз. Мынакей көрдүңөр э? Ооба. Бир, эки, үч. Үч кырктык. Анан ар бири силер билесиңер да конфет буралганда мындай буралып, эки жагы буралып, биз конфет ошондой буралып. Конфетти элестетип, ар бирин бурап чыгабыз. Кыркылган үч бөлүгүн тең мына мындай бурап алабыз. Көрдүңөр э? Оңой эле экен? Ооба, экен. Жеңил эле экен э? Эми бурап алгандан кийин муну жазабыз. Жазганда бизге мына мындай гүлдүн бир жалбыракчасы пайда болуш керек. Мынакей кана силер да жазайлычы. Азаматсың, баарыбыз окшош болуптур э? Бир жасаганда эле баарыбыз жакшы жасадык. Андан эмесе ушуну бизге ушундайдан 12 даана керек болот. Андан эмесе чогуу ушу 12 даананы чогуу жасайлы. Ошондо бизге гүл мындай бир гүлүбүз даяр болот. Кана дагы жасап чыгабыз. Макул. Анда эмесе кыздар, биз гүлдү жасоону үйрөндүк. Эми чогуу сүйлөшкөнчө жасасак, кыздар, биз ушул убакка чейин бизге билим берип келген мугалимдерибиз, тарбиялап келген ата энелерибиз ошолор жөнүндө айтып берсек. Азиза, айтсын, мугалимдериң, жакшы көргөн мугалимиң ким? Менин эң жакшы көргөн мугалимим бул менин өзүм класс жетекчим. Өзүм 7-а класста окуйм, Авазова Кулпунай эжеке. Ал бизге тарых сабагынан берет, аябай жакшы эжеке, көп нерсени бизге үйрөтөт. Диана, эми сен айтсаң, сен кайсы жакшы көргөн сабагың кайсы, жакшы көргөн мугалимиң кайсы? Мен номер 139 Кудас Эрматов атындагы орто мектебинде окуйм. Ал жерде менин эң сүйүктүү сабагым жана эң жакшы көргөн мугалимим бул Авазова Кулпунай эжеке жана Айдана эжеке, Сулайманова Айдана. Биз ушул тарых жана англис тилин өтө жакшы көрөм. Ээримден эмнеси жагат силерге? Аябай кызыгып жакшы келесиңер, жакшы катышасыңар ушу. Бул биз ээримге катышканыбыздын себеби бул өзүбүзгө керектүү жакшы
өнөр жана бул биздин жакшы нерселерди үйрөнөбүз, жакшы кызыктуу нерселер болот. Айза, сен да айта кетсең болот ой. Ой, биз ушу жылдын башынан баштап бул аягына чейин көптөгөн нерселерди үйрөндүк, гүлдөрдү жасаганды жана башка нерселерди, үйгө керектүү нерселерди, аябай көп нерселерди үйрөндүк ушул кружокко барып. Азаматсыңар, анан биздин балдарга бир ырдап бербейсиңерби? Чогуз гүлүбүз жасап бүткүчө. Анда биз туулган айылым дегендин кайырмасын айтасак. Эстесем дайым өзүңдү, сузбасат шайыр көңүлдү, сагынып сага келемин, айылым алтын бешигим, туулган айылым, балалык чагым, алыстап сен түшүндүм барын, туулган айылым, балалык чагым, алыстап сенден түшүндүм барын. Азаматсыңар, анда бизде гүлүбүз даяр болуп калды окшойт, э? Мына жасалган бизде 12 дана болуп калды. Ушунун баарын андай мына мындай таякчага тизип чыксак биринчи. Жана сен сабагына кыркып берсең, э? Анан жалбырагын дагы кыркабыз. Анан бул гүлдү, гүлдүн аты гортензия. Биздин жашообузда бул көп эле кездешет. Мындай гүлдөр бар. Анан бул гүлдүн эң өзгөчөлүгү, бул гүл гүлдөп аткан учурда аябай түсүн өзгөртөт. Мисалы, эрте жаздан кеч күзгө чейин гүлдөйт экен. Гүлдөө учурунда мисалы ак түстөн баштап кызыл, ачык кызыл, сары, керек болсо жалбырагын түсүнө окшоп жашыл дагы болуп кете берет экен. Башка гүлдөрдөн аябай өзгөчө. Анан бунун эң мекени Франция жанагы Англиядан келген экен. Бирок мынал чыгыш Европа өлкөлөрүндө, Кытайда жана Японияда бул гүлдөрдүн аябай түрлөрү, сонун түрлөрү кездешет экен. Ошолор баалап, ошолор жакшы карап өстүрүшөт экен. Анда эмесе кийинки этабына өтсөк, бул гүлдү эми мына мындай термоклейдин жардамы менен мына гүлдүн башына жабыштырып алабыз. Кыздар, силер дагы көңүл буруп байкап турабыз. Мына мындай клей жабыштырып алабыз дагы. Үстүнө апарып тизип жагына жагып чыгабыз. Эми ушунун аягына чейин кайталап чыксак болот. Мынакей балдар, гүлүбүз бүтүп калды. Эми гүлүбүздүн сабагына мына мындай формада, узун формада жашыл түстө тандап өзүңөр ошондон кырксаңар болот. Анда эмесе ушуну жабыштырсак. Муну оройбуз сабагын. Клейдин жардамы менен жабыштырабыз албетте. Мына мындай кылып туруп ороп алабыз. Аягында клей менен токтотуп коебуз. Мынакей гүлүбүз даяр болду. Эми кыздар, эмне жетишпей атат? Менин оюмча жалбырагы жетишпей атат. Албетте, эми жалбырагын кыркып алайлы. Жалбырагы, бул гүлдүн жалбырагы чоң-чоң формада болот экен. Ошон үчүн чоң эле жалбырак кыркып алабыз. Ушул эле түстө, жашыл түстө кыркып алсаңар болот. Жалбырак формасында экөөнү жасайлы. Жалбыракты оңой кыркыш үчүн сөзсүз түрдө ортосунан оңой жана түз кыркыш үчүн ортосунан бүктөп алып кырксак бизге аябай кооз, анан тегиз жалбырак чыгып келет да.
мындай жалбыратсак кетишет. Анан муну албетте формага, бул кагаз аябай чоюлат, формага келет. Ушундай алып туруп формага кетирип жасасак болот. Анан жалбырактын учун кайрып мындай жалбырак жасайлы. Мына экинчисине жасайын. Мынакей бизге эки жалбырак тең даяр болду. Буну гүлүбүзгө жабыштырып алабыз. Экинчисин да жабыштырабыз. Мынакей гүлүбүз даяр болду. Кооз гүл чыкты деп ойлойм. Балдар силерге да жакты деп ойлойм. Анан кыздар, бул гүлдүн айырмачылыгы кандай экен? Гүлдүн өзү тууралуу айтсаңар, кандай айырмачылыкты байкадыңар? Бул гүл башка гүлдөргө караганда, мисалы, өтө кооз экен, барпайып өтө сонун болуп, мындай башкача жерлерди сонун мындай сонун болуп ачылып турат экен да. Аябай кооз экен, мага аябай жакты. Жана бул өзүнүн түсүн дайым өзгөртүп турат экен. Өзгөрткөнү бизге жакты. Анан формасы кандай болот экен? Формасы көрдүңөр? Тоголок формага келип калат экен. Анда эмесе кыздар, мына гүлүбүздүн жасап бүттүк, бизге жакты. Эми силер дагы ушуну кайталап, эсибизден чыгып калбаш үчүн жасап кайталап көргүлө. Андан эсе чогуу жасайлы. Мына кагазды алып, эсиңерде калды. Жана эми жасаган гүлдөрүң даяр болду. Муну мына таякчага тизип чыгабыз. Ар биринин ортосунан 12 дана даярдадык. Ушунун баарын таякчага тизип жол. Эми Диана ушунун баарын термоклейдин жардамы менен ар бирин жабыштырып, мен көрсөткөндөй кылып жабыштырып чыкчы. Анан Диана бул гүлдү жасоодо термоклей менен иштеди. Коопсуздук сакташ керек. Себеби бул клейди ысык болот, колуң күйгүзүп алышың мүмкүн. Ошон үчүн бул жабыштырууда колуңу ортодо бир аралык сактап, алыстан кармашың керек да. Анан батта кургап кетет, колуңу этият кылышың керек. Мына Диана гүлүбүз бүттү. Эми сабагы менен жалбырагын Азиза көз жасасак. Мына Азиза. Сабагын жабыштырабыз эң алгач. Мына кыздар, гүлдү жасоодо силер дагы оңой эле жасап алдыңар. Жакшы өздөштүрдүңөр, азаматсыңар. Балдар, бүгүн силер менен Кара Суу районуна караштуу 139 орто мектептин окуучулары Рабидинова Азиза, ошондой эле Көчкөнова Диана болду. Ал эми сабакты өткөн, мен Ош облустук балдар чыгармачылык борборунун кол өнөрү ирим мугалими Асанова Жазгүл. Бүгүнкү көрсөтүүдө көргөн бул гүлдү өзүңөр да жасагыла. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла. Саламатта калгыла.